Ош Сити менен бүгүн Кызыл Кыя командалары ким тайпадан биринчи болуп чыгат? Аныктайт. Аныктан жалпыңыздарды экранга жакын келиңиздер деп чакырабыз ардактуу көрүүчүлөр. Сиздердин кызматыңыздарда алда минуталарда мен Улукбек Салиулу Азия Медиа Лигасынын экинчи тайпасы болгон, экинчи тайпанын үчүнчү оюнун сиздерге баяндап берем. Оюн башталды. Эки команда да тең. Ири эсеп менен Анчан командасын жеңип, азыр 3-тен упай бар. Голдорду эсептеп келе турган болсок, Ош Сити эки командасы өзүнүн турнир жадвалында азыр биринчи орунда турат. Ал эми Кызыл Кыя командасы Анжанды 6-1 эсебинде жеңип 3 упай алган болчу. Ал эми Ош Сити 7-0 эсебинде жеңди Анжанды. Демек тайпадан кимси биринчи болуп финалга жолдом алат. Убакыт көрсөтөт. Кызыл кийимде сол тараптан оңго карай. Бул кызыл. Азырынча топ. Кызыл Кыя командасы ал эми. Алардын курамын тааныштыра турган болсок, Кызыл Кыя командасында 4-чү номерде Ильяс Алимов, 22-чү Жусуп Исмаилов, 97-чү Бердалы Нурмаматов, 8-чү Абдрахманов Алимжан, 21-чү Эрджан Разаков, 14-чү Мухаммад Калыл, 11-чү Баястан Насиров, 5-чү Бекболот Эргешев, 1-чү дарбазачы Тазим Токтосунов жана Эргешев Эмилбек. Мына ушул курам менен Кызыл Кыя командасы азыр оюн талаасында солдон оңго карай чабуулдарын жасоодо. Ал эми Ош Сити эки командасынын курамында 27-чү Нурсултан Атамурзаев, 21-чү Нарынбек Мирзабеков, 17-чү Аскар Дастан Анарбеков, 23-чү Арслан Эмиралиев, 12-чү Мейкин Асилбеков, 1-чү Уланбек уулу, 10-чү Бек Шакунов, 19-чү Камчыбеков, 14-чү Баястан Ашымов. Алмашуудагы оюнчулары Артур Тойгонбаев, 99-чү 87-чү Түгөл Касымов, 77-чү Муха Мышанбай уулу, Нурмамат уулу, кечиресиздер, 8-чү Руся Абдразаков. Дал ушул курам бүгүн финалга карай жолдомо үчүн финалга болгон жолдомо үчүн күрөшүшөт. Кызыл Кыя чабуулда солго кесип берүү бар. Айпат жүнү сокку жолдоду жана гол эмес. Гол эмес бул. Азырынча гол эмес. Көздөрүбүз бизди алдап коюуда. Топ дарбаза тордун артында өткөн экен. Мындай гол киргенде бул турдун дагы эң кооз голдорунун катарында болмок. Тазимбек Токтосунов дарбазада оңго Ильяс Алимов менен оң канат кайра артта Шерзатбек Тажибаев. Ал эми биринчи тайпа Жалиуд командасы турнирлик жадвалда алдыңкы орунга көтөрүлүп жатат. Биринчи орунга анын артынан Ош Сити. Ош Ситинин негизги курамы биринчи составы бар. Ал эми үчүнчү орунда Наманган командасы. Себеби Жалиуд менен Наманган ортосунда болгон беттеш 2-1 эсебинде Жалиудтун пайдасына чечилди. Арткы бөлүктөн сол канаттан стандарттык абал Кызыл Кыя командасында Шерзат Тажибаев киргиз берүүнү аткарды жана коргоочулар баш менен чыгарышууда. Томпо Атамурзаев бизге протоколдо дал ушундай ысым көрсөтүлгөн. Бурчтан чыгарып берүү, бурчта көтөрүү.
жумуштан көтөрүү орун алган жок. Эки команданын тең атаандашты жеңгенин эске алса, ири эсеп менен эки команданын ойну дээрлик бирдей болгону азыр Омат ким тарапта болот убакыт көрсөтөт. Борборго кесип берип Беки Шакунов топту кабыл ала алган жок. Шырызбек Тажбаев сол тарапка ойноду. Абдрахманов борборго пас. Майза кулап калды. Чаул Ош Ситиде бар. Дастан Заводынов точун күрөштө топ тиштеди, бурчтан чыгарып берүүгө. Топко карай түгүл Касымов топту калтырып Беки Шакунов барууда. Эки чыгаттан сокку баш менен Тазимбек Токтосунов өз жайында. Рустам Абдразаков тээп жатат бул соккуну. Беки Шакунов оң тараптан Шерзатбек Тажибаев менен топ талашууда жана кайра бурчтан көтөрүп жок каптал сызыгынан кошуп берүүнү аткарды. Дастан андан той өтүүдө Ильяз Алимов алыска тепти. Капталдан кошо. Өзүндө бар акай издеп жүрөт. Шырзат Тажибаев. Судьяны басып кетип. Дигитарианса. Топ кызыл кыяда. Калбайт экен. Түгөл Касымов кайтарып берди кызыл кыя үчүн Шырзат Тажибаев. Абдразаков борборго керемет пас. Түгөл Касымов топту жоготту. Нурсултан Атамырзаев топту тээп жиберүүдө. Ильяз Алимов менен Айтур Тойгонбаев Ильяз Алимовго кадимкидей тирешүүнү көрсөтүүдө. Атамырзаев Нарынбек менен тандашынын арасынан пас берүүдө. Түгөл Касымов эртелетиши керек пас берүүдө кечигүүдө. Солго Абдразаков кайра Касымов Мизер Камчыбековтон сокку аткарылган жок. Алмаз Өмүрәлиев оң тарап менен Мекен Асылбеков алыстан тээп көрдү экинчи ирет. Бул беттемиш эмес канча командасы менен болгон беттеште дагы ушул аралыктан Мекен Асылбеков тээп көрдү эле. Бул жолкусу дагы түз болбоду тилекке каршы. Мунун башын сайдыртып койчу. Сол тарап солдон көтөрүп берүү жана экинчи кабатта дарбазачы топту ишенимдүү колуна алды. Тажибаев топту сүзүүдө. Чалда кызыл кыя борборго кесип берилген пас анык болбоду. Камчыбеков жакшы сүздү.
Мухаммед Нурматов, Мухаммед Каримов, Мухаммед Тарбирбир не узатшу, да? Мухаммед Каримов там первый с первой очки Джогалаянта. Табир первый с первой, Мейкин Асылбеков там өткен жоқ. Топ аяғына чейін күрешуді Дастан Зауденов жақшы қорғады. Өз бөлігін. Давай, Ахмазом Ралиев. Чоттан киргиз берүү жана баш менен сокку жолдоду. Ошитин оюнчулары өздөрү менен өздөрү кагылышууда. Жок, дарбазадан эмес. Бурчтан чыгарып берүү. Ошити эки командасында. Бұрштан шығарып беру Беки Шақоновтан. Топ тарбыза торының артында. Мұрали Махмедовтай. Өзін бұрштан шығарып беру да Беки Шақонов. Өзі тарбыза қарай соққы жолдап жатат. Атам Ұрзаев. Топ шығарын артығыт. Топ шығарын артығыт. Қал кетті бар. Мухаммед Нурматов. Экинчи кватта кагылышу. Медер Камчыбеков менен. Мухаммед Нурматов. Өзара кагылышууда. Ушундай менен экинчи ирет ушундай кадам карышууда Ошиттин оюнчулары. Нидер Камчыбеков. Тала четине чыгып. Таргердин жардамын алышы керек. Тур Касымов. Артка. Тамурзаев. Мекин. Асылбеков менен. Асылбековтор. Булары чыгарып берүү. Эгиликтүү болбоду. Артур Тойгонбаев кайра топту көп жеткиси келип атаандаштын артынан эреже бузууда. Кызмет Токтосунов топту Ширзат Тажибаевка узатты жакын көйнөктөшүнө. Руся сам, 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 Руся сам, давай! Ну, Русаев. Алдын көздөйтүп жүрдү.
Мухаммад Каримов. Топты алды. Солдон. Каримовтон. Шығарып берген. То, жаңа топ Ақжолдың бұтына түшті әлі. То өтті. Нарынбек. Топты жоғот. Жоғот әлек қазір. Ашық сары түстігі. Команда Ош-Сити 2-нен ойыншылары. Чауылда. Артур Тойғанбаевтан. Соққы. Жолдан бұды. Топ аннан бейік кетті. Жақсы жеткіріп беруі. Каримов. Оң тараптан. Сол бұт менен кіріп барғысы келатқан. Ереже бұзылған жоқ, ұланту мүмкін. Оң пас. Ястан Ашимов. Төйініп төшке жетпешін қамсыз қылып топты. Тарапзашыда қалып ұсын. Егеріп кеш қашырды. Ата Мұрзаев. Солға. Тәжібаев арттан. Қазінші екі командада тең, бір өзгөчө үстемдік байқалбайды. Командалар бір-бірінен өте шай келген екен. Ойындары да оқшош. Голдор да оқшош. Нарынбек. Жауға шығып ұратады. Алымжан Абдрахманов топты ала албады. Қайра кіргізіп беру. Ашимов. Тұмырзаев солғы. Байстан Ашимов. Жара талып қылған көрініп. Илья Залимов. Солға, Тачыбаев. Сол тараптан. Мұқты пас. Каримовқа. Топ тұғып жетті. Топ ойыншын қолына тиді. Жан айтты о. Кіргізіп беру жана. Рикошет! Сейф! Сейф бұл жерде. Ош-Сити. Айпатын ішінде. Қадашылыққа жол береге. Жол бере жаздады. Ашимов. Өткөріп берді. Бек Шақонов. Солға. Нарынбек. Ашимов ашылды. Бұрбұра кесіп беру тақ болған жоқ. Алимжан Абдрахманов. Кіргізіп беру Ақжол. Жетішпеді. Тамырзаев.
Мекин Асылбеков менен. Мекин менен Акжолду чакырып калас. Элдештирүүдө. Тамурзаев борборго тыштады. Алимов борборго өтө сонун пас. Мухаммед чыгарып кетти. Бул пас берүүдө адашты. Сол тарап. Акжол. Анан түмүкөн Түгөл Касымов. Кайра топту борборго жеткирүүдө. Мазя. Эреже бузулган жок деп баалады калыс. Улан түмүмкөн. Тоо үчүн күрөш. Касымов. Дагы бир алдыны көздө узатуу. Мазя. Бекиш менен. Кайра Мазяга жетпей калган топ, бирок ага багыттан пас берилген болчу. Настан Насиров. Өзү. Бека. Мухаммад Каримов. Нурсултан Атамурзаевтин. Чоң гана топту тээп жиберсин күттү. Абдразаков. Атамурзаев. Ашимов менен. Жана калыс биринчи бөлүк ышкырыгы жаңыртууда ардыкты көрүүчүлөр. Эсеп сандары ачылган жок биринчи бөлүк. Ардактуу көрүүчүлөр, экинчи бөлүк башталды. Бул Ош Сити 2 жана Кызыл Кыя командаларынын ортосундагы беттеш экинчи бөлүк. Биринчи бөлүктөн соң Кызыл Кыя эки командасы 1-0 эсебинде жеңилди. Азыр эми ортоңку бөлүктө тоо үчүн күрөш. Арткы бөлүктө Ош Сити топту көзөмөлдөп эми чабуулга чыгууга аракет кылууда. Бек Шахунов өзү кирип барат, дарбазага туура эле сокку жолдоду. Жакынкы бурчтук бир аз соккуга аныктык жетишкен жок. Ортоңку бөлүктө кайрадан тоо үчүн күрөш. Артка ортоңку бөлүк жана аут. Аут Ош Сити командасынын пайдасына. Ош Сити командасы биринчи оюнун Наманган тагыраак айткан Анжан командасын менен ойноп 7-0 эсебинде жеңишке жетти. Ал эми Кызыл Кыя командасы дал ушул Анжан командасы менен ойноп, алар 5-1 эсебинде жеңишке жеткен. Тагыраак айтканда 6-1 эсебинде. Ооба, 6-1 эсеп. Ал эми Ош Сити 7-0 эсебинде жеңди. Эки команданын курамы менен тааныштырып өтөйүн. Ильяс Алимов, Исмаилов Жусуп, Бердали Нурматов, Эргеш Али уулу. Азыр эми жакшы мүмкүнчүлүк бар. Кызыл Кыяда сокку бир аз аныктык жетишкен жок, айтор өтө бир
күтілмеген жерден соққы жолдап көрді. Эргеш Алиулы, Элай Бек, Абдурахман Алимджанов, Эрджан Разаков, Мухаммед Калый, Баястан Насиров, Бекболат Эргешев, Тазимбек Токтосунов, Чанаш Ерзот Аджибаев. Бұл Кызылкая командасының құрымы, Алеми Оштетеке командасының құрамы, Замир Далашев, Нұрсултан Абдур Абсат Ата Мұрзаев, Нарымбек Мұрзавегулы, Дастан Арапбеков, Анданар Мейкен Асилбеков, Бекки Шахунов, Медер Камчыбеков, жана Байстан Ашимов, Азреме Кызылкияның чауылы. Қайрадан екіншіден менен алыстан соққы бар. Азреме Мейки Насылбековқа. Біраз құрсағын қармап қалды, бары жақсы, ойынды ұланталады. Йома Бургер, Марго Гуля, отдельный большой привет, спасибо. Шеф-повару, спасибо. Тамадалар. Ошол футбол ардагерлери азыр жакшы мүмкүнчүлүк бар, Талант Арынбекулу өзү кирип барууда акырына чейин 3 оюнчу жана бурчтук топту иштеп алды. Фотограф сүрөтчүлөр. Магазин. Для того, чтобы ваш дом был всегда чистый, этот магазин Тазашок. Эл таныган, элге кызмат кылган адамдар бүгүн жок эмес. Азыр эми бурчтук топ 23-чү номердеги сотовый оператор Мега. Ош Сити командасынын ойунчусу тапталган оюн бурчтук топту оюнга кошуп берет, көтөрүп берүү. Пожелаю удачи всем командам. Друзья, у нас будет еще команда, еще одна команда. Артко Эрктек Зукея. Командасы топ жоготту бар. Атуу үчүн эми күрөшүүгө аракет кылышууда. С командой Наманган. С республикой. Мухаммед Каримовтон жакшы пас. Өттө мыкты пас болду бул жерде. Жакшы өзү кирип барды, сокку жолдойбу? Жок, жакынкы бурчтукка сокку жолдоду. Бул мүмкүнчүлүктөн пайдалана алган жок. Бул жерде Мухаммед Каримовтун дагы пасын айтып өтүшүбүз керек. Мухаммед Каримов буга чейин бир топ медиа командаларда ошол Премьер Лигада катташ өздөрүнүн көрсөткөн Премьер Лига командаларында дагы оюн көрсөткөн оюнчу, тажрыйбалуу, өтө таланттуу оюнчулардын бири. Буга чейин ошол Бишкектик ЧОО командасы менен ЧОО командасы менен биргеликте алардын намысын коргогон болчу. Эми азыркы учурда Кызылкая командасында оюн көрсөтүүдө. Ошол ЧОО командасынын берген маалыматы боюнча Мухаммед Каримов алар менен келишимди токтоткон. Буга байланыштуу, бул ошол үй бүлөсүнө байланыштуу. Үй бүлөсүнө байланыштуу жоодон өз оюнун келишимин токтоткон. Кайрадан улап калышы мүмкүн ал жакта Бишкекте. ЧОО командасы улуттук лигада быйылкы сезондон баштап оюн көрсөтүүдө. Тоо алдында Буха. Групповой оюндар ошондой эле. Эң башкы оюндар бүгүн жыйынтыгында калат. Эртең финал. Стандарттык абал ышкырык жаңырды. Экинчи кабатка бул жерде Нарымбек Талантбекулу башы менен сокку жолдоп көрдү.
Шерзат Таджибаев. Тойчун күрөш, топ жоготулду эми. Ош Сити чабуулга аракет кылып көрөт. Байстан Ашимов топко жеткен жок. Жакшы мүмкүнчүлүк бар Кызылкия, бирок бул жерде Мухаммед Калимов эртерээк пас берсе дагы болмок. Кызылкия командасында Калимов эмнегедир бүгүн пас жетпей жатат. Ош Ситиде жакшы мүмкүнчүлүк бар, бирге бер. Нарынбек Талантбек улу сокку, дарбазачы Тазимбек Токтосунов буттары менен кайтарып калды. Дагы бир ирет сокку. Бул ирет коргоочулар Шерзат Тажибаев каршы чабуулга эми. Кызылкия командасы Каримов бир оюнчуду оңой эле жазгырып кетти. Борбордук бөлүккө кирди. Мыкты пас берди дарбазачы, бирок Кызылкия командасынын оюнчусу бул топко жете албады. Ал ортодо Кызылкия командасында алмашуу орун алды. Фол катталды жана сары айып кагазы дагы көрсөтүлүшү мүмкүн. Калыстын колунда сары айып кагазы жана Бекшахновго каршы оюн эрежеси бузулду. Кызыл формада Кызылкия командасы. Азыр эми эки команда тең, ошол тайпада ким биринчи экинчи орунда алат, ошол суроого жооп издеп көрүшөт. Эгер бул оюнда ким жеңүүчү болуп аталып калса, ошол биринчи орун менен группадан, тайпадан чыгат. Ал эми тең чыгуу орун алса, анда Ош Сити командасы, тагыраак айтканда Ош Сити эки командасы, Ош Сити эки командасы биринчи орун менен чыгып калышы мүмкүн. Анткени аларда алыстан сокку бар, дарбазачы кайтарды. Кайрадан чабуулунат артка. Кайрадан көтөрүп берүү бар. Анткен дегенде Ош Сити командасында азырынча 7 гол жаратышкан, ал эми Кызылкия командасында 5 гол. 2 топ айырмачылыгы, ушул 2 топ айырмачылыгы менен Ош Сити биринчи орун менен чыгышы мүмкүн, эгер бүгүнкү оюнда тең чыгуу орун алса. Топту оюнга кошууда ауттан катачылыкка жол беришти. Жана бул жерде оюн эрежеси бузулду. 21-чи номердеги Кызылкия командасынын оюнчусуна каршы Айтор эки оюнчуну жазгырып өтүп кетүүдө бара жаткан болчу бул оюнчу жана сары айып кагазы көрсөтүлдү. Стандарттык абал тоо алдында Шерзат Тажибаев. Кызылкия командасында жакшы мүмкүнчүлүк. Шерзат Тажибаевтин пасы жана бул жерде
тосмодо турган оюнчунун жүзүнө келип түштү, бирок бул оюнчу эч кандай бир жакшы барын эң негизги оюнду уланта алат. Аут. Ош Ситинин пайдасына. Кызылкиянын чабуулу алыстан сокку. Кайрадан Кызылкиянын чабуулу Мухаммед Каримов. Ага каршы эки оюнчу жакшы пас чыгарып берди ортоңку бөлүккө. Сокку ким жолдойт? Сокку бар, дарбазачы өз орнуна. Дагы бир сокку, бирок ал сокку Дельфинге барды. Бүгүнкү оюндагы дарбазадан эң алыска кеткен соккулардын бири болду. Эң узакка кеткен сокку десем туура болот. Топ оюнга кайтты, ардактуу көрүүчүлөр. Ош Сити 2 жана Кызылкия командаларынын ортосундагы беттеш. Каримов топ. Эки оюнчунун ортосунан өттү. Үчүнчү оюнчудан дагы оңой эле жазгырды сол канатка. Жакшы, жана бул жерде Мекин Асылбеков топту командасынын пайдасы үчүн алып берди. Очун эми күрөш прессингге чыгып барууда Ош Сити. Жакшы, азырынча жакшы чыгып кете алды. Эми прессингге тол команда, ошол бардык оюнчунун жаап сонун чыкса болмок, бирок андай кылышкан жок. Оң канатка Каримовго пас, бирок ага жеткен жок. Ош Ситинин чабуулу орун албады. Ильяз Алимов Алай командасынын легендарлуу оюнчуларынын бири. Алайдын гүлдөп алтын доору орун алганда ошол Ильяз Алимов баштаган команда топ топ сүрүшкөн болчу ал убакта. Алимов бир аз салмак кошкондой көрүнөт, ошол ылдамдыгы бир аз азайгандай айтор, бирок тажрыйбасы мынандай оюндарда өз пайдасын сөзсүз берет.
Тоо үчүн күрөш болду оң тарапта. Эми аут Кызылкия оюнга кошот. Кызылкия болгон күчүн чабуулга салууда, анткени дегенде алар бүгүнкү оюнду, бул оюнду жеңиши керек болот. Эгер тең чыгып калса, бул Ош Ситинин пайдасына. Эгер бул тайпалыктан чыгып ушул плей-оффто кандай команда түшүп калышы белгисиз. Азыр экинчи тайпада ошол тагыраак айтканда бул экинчи тайпа, бул тайпа Салима тайпасындагы жадыбалга назар салып көрсөк, Жалиут биринчи орунда азырынча, аларда 4 упай бар. Ош Сити жана Намангандын Black Bulls командаларынын ортосундагы беттеш ал тайпадан ким чыгат, аны жыйынтыктап берет. Эгер ал оюнда дагы тең чыгуу болсо, бул Ош Ситинин пайдасына. Алар экинчи орун менен чыгышат. Ошондо эгер Наманган командасы жеңсе, алар дагы экинчи орун менен чыгышат. Ушундай жадыбалдар бизде ушундай. Кызылкия кайрадан чабуулга аракет кылышууда жана Ош Сити командасы топту сактап калды. Ортоңку өлүккө Бекшахыновко келип түштү. Бекшахынов топту сактап турат. Ашимов кандан ары. Ашимов топту жоготту. Каримовко, Каримов, Каримов. Өзү кирип барууда. Ага каршы 3 оюнчу жана бул 3-чү оюнчу топту алыстатты. Сейчас встречается команда Ош Сити. Групп 2. И, конечно же, команда из города Кызылкия, которую... Бурштук топ эми бул Кызылкия командасынын соңку мүмкүнчүлүктөрүнүн бири. Каримов өзү кирип барганга аракет кылат. Бир оюнчуну жазгырды жана бул экинчи оюнчу мүмкүнчүлүк берген жок. Кайрадан Каримов. Экинчи жерден пас чыгарып келди. Жакшы мүмкүнчүлүк бар. Сокку жана дарбазачы өз ордунда. Ош Сити командасынын дарбазачысы бул жерде өтө мыкты оюн көрсөттү. Өз убагында реакциясын көрсөтүп жана аут. Аут Ош Сити командасынын пайдасына. В 2 часа дня все приходите, сообщите друг другу, всем любителям футбола, что будет футбол, мы, конечно же, мы подарим призы. Всем гостям вход бесплатный. Хачбаев, өзү кирип барууда. Артур Койгонбаев. Ну а полученному травму Медеру мы пожелаем удачи, и чтобы он бутсу свой забрал, кепку оставил. Больше кепку ему не понадобится, потому что получит травму. Э, топ ты мер плачешь, топ ты! Аут Кызылкия командасы топ оюнга кошот. Алар сол канаттан бул жерде Ош Ситинин оюнчулары сызыктан сыртка чыгып кеткен жок жана дарбазачы өз ордунда. Биринчи Ильяз Алимов топту командасына кайтарып берди. Кайрадан өзү жакшы пас. Ортоңку өлүккө эми Каримовко. Каримов акыркы күчтөрүн ишке салат. Жакшы бир оюнчудан өттү. Экинчи оюнчудан өттү. Сокку бар. Ликошет топту кайтара алабы? Жок. Башаламандык ким сокку жолдойт? Жок. Бекен Асылбеков акыркы көз ирмемде топту алыстатты. Жана бул жерде башкы каз кимге сары айып кагазын көрсөтөт? Эки оюнчуну өзүнө чакырууда жанына. Жана түшүндүрүштөрүн алып барды. Эки оюнчу сары айып кагазы менен сыйланды. Топ Ош Сити командасында. Мяч у нас, урыв! Наш мяч!
Кызылкия командасынын чабуулдары жана кезектеги оюнчу Сарайып кагызы менен сыйланууда. Оңгарат менен Кызылкиянын чабуулу Карибовко топ жеткен жок. Ортоңку бөлүккө кайрадан кайтты Алимов. Кайра кайтарышты Оштин оюнчулары. Дагы бир ирет кайтарган аракет кылды. Топ үчүн күрөш. Оюн эрежеси бузулду. Кызылкиянын акыркы мүмкүнчүлүктөрү жакшы бир оюнчунун жалгыз сокку дагы бар. Бирок жакынкы бурчтукка дарбазанын өзүнө, тагыраак айтканда дарбазачынын өзүнө сокку жолдоду. Ортоңку бөлүктө каршы чабуулга чыгып кете алабы? Жок. Кайрадан Каримов, Каримовтон көтөрүп берип экинчи кабатка ким бар? Азырынча эч ким жок. Сокку жолдонобу? Бейкен Асилбеков кайрадан. Арткы бөлүктө жакшы ишеничтүү ой көрсөтүүдө бурчтукто орун алат. Ким сокку жолдойт? Жок. Алимовтун соккусуна аныктык жетишпеди. Ортоңку бөлүктө Нарынбек Талантбек уулу, андан ары Ахунов жакшы мүмкүнчүлүк бар. Сокку жолдонобу? Сокку жана бул жерде офсайд абалы катталды. Тажимбек Токтосунов бул жерде жакшы сейв жасады. Ортоңку бөлүктө жана оюн эрежеси бузулду. Жана бул жерде Кызылка командасынын 6-чы номердеги оюнчусу Сары Айып кагазы менен сыйланды. Баары жакшы оюн уланат. Ош Сити командасынын бардык оюнчулары атандаш тарапта. Сол канаттан аут. Жакшы. Нарынбек өзү кирип барып сокку жолдоду жана бурчтук топ иштеп алды. Жети оюнчу, алты оюнчу
ичкериде баш менен сокку, дагы бир сокку, дарбазачы жана бул жерде оюнчулар өз командасынын голдон сактап калды. Өтө кооптуу мүмкүнчүлүк бар болчу Ош Ситиде. Жана ардактуу көрүүчүлөр бул жерде офсайд. Жок. Топту оюнга кошууда аут дагы катачылыкка жол берди. Эми Ош Сити чабуул жасап көрөт, тоо үчүн күрөш. Ош Ситинин пайдасына. Тажибаев топту кайтарды. Ортоңко өлүктө Каримовко мүмкүнчүлүк беришкен жок бул ирет. Жана Кызылкаянын пайдасына топ. Кызылкаянын чабуулу эми орун алат сол канаттан. Жана ардактуу көрүүчүлөр, башкы калыстын ышкырыгы жаңырды. Ош Сити 2 жана Кызылкая командалар ортосундагы беттеште эсеп ачылбады, гол жаралган жок. Ушуну менен тайпадан Ош Сити 2 командасы биринчи орун менен плей-оффко жолдом алды, ал эми Кызылкая командасы экинчи орун менен жолдом алды. Эки команданы тең кутуктайбыз. Алдыда Ош Сити жана Намангандын Black Bulls командаларынын ортосундагы чечүүчү беттеш орун алат. Ага чейин бизден алыстабаңыздар, кызматыңыздарда мен Улук Бактов болдум.